Кыргыз экенин жок кылыш керек болчу. Пост билбейт. Казак дегенди кыргыз, ал жөн эле казак деп койгон, кийин казак деп атап койгон. Мына, 1930-жылдары эле казак деген, ага чейин кыргыз эле болуп аталчу. А бирок казактар кайра бизди баягы өзүңөн чыккан, өзөктөн чыккан от жаман, өзүңөн чыккан жат жаман дейт, кыргыздарда макал бар. Ошол өзүңөн чыккан жат болуп атат да казактар. Алар бизди кайра КВНде келип алып: «Малая страна, малая страна, где она, где она, где она?» — деп шылдыңдап атышат бизди. Бизди мындай эле бир мындай эсептеп атат. Ал эми өздөрү тогузунчу орунда турат дүйнөдөгү, жердин көлөмү боюнча Казакстан тогузунчу орунда турат. Ал кыргыз.